Ал үчүн бизге Playboard деген сайт керек болот. Playboard. Мен аны сиздерге жазып дагы көрсөтөйүн, дептериңизге дагы жазып коесуз. Мына, Playboard. Азыр чоңураак кылып сиздерге көрсөтөбүз аны. Мына, playboard.co, playboard.co, ушул сайт. Google Chrome'го эле жазасыз. Эгер Google болбосо, башка браузерден кирсеңиз болот, ачыла берет. Ушул сайтты жазасыз. Жазгандан кийин бизде, мына, сайт ачылды. Бул жерде кыргыз тилиндеги каналдарды чыгарып берди, көрдүңүзбү? Сол тарапта, мына, Азаттык, Тез кабар. Эң популярдуу каналдар экен Кыргызстан боюнча бул каналдар. Эгер кыргыз тилинде канал жүрүтөм десеңиз, демек, мына ушундай тармактагы каналдар жакшы рекомендацияга чыгат экен, себеби адам көрөт, кызыктуу да, бир окуя болгон же бир нерсе сатылат. Эми биз эмне кылабыз? Сол тарапта «Графики» деген бөлүм бар. «Графики» деген бөлүмгө басабыз. «Графики» сизде англисче чыкса, эгер англисче чыкса, орус тилин тандап коюңуз. Жогоруда, мына, «Английский». Андан кийин «Графики» бөлүмүнө киргенден кийин сизге кайсыл темадагы канал керек, сол тараптан карайсыз. Мына, оюндар, жаңылыктар, хобби, саякат, спорт, автомобиль, комедия, кино, билим тармагы, технология тармагы. Кайсыл канал кызыктуу болсо, ошону тандайсыз. Мисалы, бизге «Образование» деп издейли, же болбосо «Развлечение», «Путешествие», «Развлечение», мисалы. Эми «Самый популярный» бөлүмүн басабыз жана мамлекетти тандайбыз же мировой деңгээлди тандайбыз. Мировой деңгээлди кааласаңыз, Американы тандасаңыз болот, кааласаңыз, бул жерден Кыргызстанды тандасаңыз болот. Кайсы мамлекетти тандасаңыз, ошол мамлекеттин каналдарын чыгарып берет рекомендацияга чыккан. Биз «Мировой» деп изилдейбиз. Мына, «Мировой» деп изилдесек, мына каналдарды чыгарып берди бизге. Ушул каналдар азыркы убакытта эң мыкты деңгээлде көрүлүп жатат. Көрдүңүзбү? Каналга кирсеңиз, маалыматы чыгат ичинде. Мисалы, мына, 15-орунда турат экен мына Billion Surprise Toys. Бул детский канал, жаш балдар үчүн канал. Бир жолу басабыз. Мына, басканыңызда канал жөнүндө толук маалыматты сизге чыгарып берет. Менин балам жакшы көрөт да. Ушул каналда, мына. Кечке эле чыгып баратам. Видеосунун саны 27 114 видео жүктөптүр. Просмотр миллиард, миллиард просмотр, ооба. Мына, скорость роста просмотров, кантип көрүлүп жатат каналдын видеосу. Демек, жогоруга карап көтөрүлүп атат. Бул видеолору. Сиз ушул каналдардын тегдерин колдонсоңуз болот, эгер ушул тармакта канал ачсаңыз. Түшүндүңүзбү? Копировать этип. Ооба, тегдерин, каналдын тегин эле. Мына, тегдери, көрдүңүзбү? Ключевой словолорун чыгарды. Канал орусча чыгарып берди бул жерде. Англисче кылсак, англисче чыгарып берет. Кайсы жерге кириш керек ошентип? Каналга кирсеңиз эле, астында ключевой словолорун чыгарып берет. Көрдүңүзбү? Кандай ключевой словолор колдонгон. Бул даяр конкуренттерди анализдоо. Сизге оңой болот. Мисалы, английский деп белгилеп коеюн мен. Жогоруга. Мына жерден, а? Английский. Мына, рахмат. Мына караңыздар, англисче деп англисче аталышы видеонун жана астында мына англисче тегдер. Демек, бул канал ушул тегдерди колдонот экен. Биз дагы бул жерден алсак болот. Мисалы, мына ice cream. Азыр жай айы, демек, ice cream балдар көп издейт. Мороженое. Animation деп жазган. Андан кийин English Kids Videos. English Kids Videos. English Animation. English Educational. Kids Education. Kids Songs деп дагы издейт балдар. YouTube'да Kids Songs. Эгер балдар каналын ачам десеңиз. Cartoons. Бул мультфильмдер деген. Мультфильм. Educational Cartoon. Образовательные мультфильмы. Билим берүү тармагында. Ушул тегдерди ключевой слово катары колдонушубуз керек. Көрдүңүз, э? Муну телефон аркылуу дагы аткарсаңыз болот. Телефон менен дагы. Көрүшүңүз мүмкүн. Мына. Эми жаш балдар үчүн контентти караңыз. Дагы бир мыкты канал рекомендацияда турат. Америка боюнча төртүнчү орунда. Биздин Кыргызстандын каналы. Көрүшүңүз мүмкүн, мына. Америкада төртүнчү орунда турат экен. Nomad Kids. Эң мыкты натыйжа бул дагы. Ушул жерден каалаган каналыңызга кирип аласыз анализин. Тег, ключевой словолорун баардыгын. 100дөн ашык каналды чыгарып берет. Азыркы учурда өнүгүп жаткан 100дөн ашык каналды бизге чыгарат. Азыр бул 1.2.39 деген бул ошол эмесиге карап туруп, популярностька. Популяр. Номери бир болсо, биринчиде турат азыр ушул. Эки болсо, экинчиде турат. Үч болсо, үчүнчү. Азаттык экен да биринчи. Кыргызстанда Азаттык экен. Ошол Азаттыкты биринчи. Ооба. Кыргызстанда биринчи Азаттык чыгарып берди. Тез кабар үчүнчү. Биз тез кабар, ооба, Кыргызстанда. Shunda ular страна ni Qirg'iziston bilanmi, qanday? Страна yoki to'g'rilanmi? Страна. Да. Tanlaganda. Аудиторияга карап чыгарып берген бул жерде. Жок, тез кабар nimani qayerda tanlagan? Qirg'izistonda? Кыргызстандан тандадык да. Жок, мировой tanlagan. Ошону бир көрөйүн. Аны караңыз. Мисал үчүн мына. YouTube'ка киребиз, а? YouTube'дун өзүнөн эле көрүп көрсөт. Каналдын өзүн, а? Мисалы, Тез кабар. Тез кабар деп жазып. Тез кабар деп жазабыз мисалы. Каналга киребиз. О канале бөлүмүнө өтөбүз. Assalomu alaykum. О канале бөлүмүнө өтөбүз. Страна Киргизия, Ha, shunda bularga Кыргызстан. Кыргызстан тандап коюшкан. Ошондуктан биз биринчи киргенде биздин GPS Кыргызстан болуп сакталгандыгы үчүн бул жерде Кыргызстандын каналдарын чыгарып берди. Биз жашаган аймакта. Кайсы мамлекетти тандасаңыз, ооба. Кайсы мамлекетти тандасаңыз, ошол жерде чыгарып берет. Миллион подписчига эң мыкты канал. Мына ушундай тармактагы каналдар дагы жакшы натыйжага жетет. Себеби адамдарга кызыктуу. Эгер ким ачам десе, анда дагы пайдалуу, эффективдүү видеолор даярдоо керек. Ооба. Сүйлөө речи дагы. Сүйлөө речи дагы жакшы болуш. укулуктуу болсун. Укулуктуу болуш керек. Укулуктуу болсун, адамга жакшы угулсун. Уктап жаткан адамды сразу Прикол. Ооба, уктап жаткан адамды сразу тургузат да. Hozir shunda bu Qirg'iz страна, Qirg'iziston qilib qo'yganlar, shunda qanday bularga qanday bular tushdan oladi? Булар алып атабы? Булар алып атат го. Монетизация аркылуу эмес, макул, реклама аркылуу. Ha, реклама. Реклама аркылуу. Реклама. А эмнеде 10 000 доллардан. Реклама аркылуу мына. Экинчи темабыз мына ушул платформа. Азыр сиздерге тапшырма. Телефон менен, ким телефон менен кааласа, телефон менен кирсин. Компьютер менен, ноутбук менен болсо, ноутбук менен Google Chrome'га кирип, интернетке кирип, ошол сайтка киребиз. Бир каналдын анализин карап чыгасыздар. Азыр. Анализ. Ооба. Корея. Тема плейборд. Playboard. Playboard.com. Так. На playboard.com. Мгм. Боюбуз болсо. О. Телефон болсо, кеңири чыгып сүйлөшүп. Канал. Bu kanal bo'yicha bitta video bo'yicha agar misol olsak, ключевой savollar qancha xohlasa, shuncha yozasiz. 500 символ. Ha, 500. 500 символ. Плюс bossang. Ошону бассак, мисалы, Ага. кире чыгабы вот? Азыр. Так.